Assalomu alaykum ekendeşler, malumat kezi kanalın görüşleri. Bugün 23. oktyabr 2021 yıl. Bişkek'teki avtarnakta satılıp jatkan avtomobillerdi tartıp çıgaram. Mol katarda görüp turasızlar. Toyota Prius, Land Cruiser, Crossover, Жол тандаба, Sedan, Mercedes, Sonata, şu bardığı turat. Şuların bardığını tartıp körsötkenge hareket kılam. Ol Prius'tan tartıp baştayın. Prius 2015 yılı çıgarılgan 1.8 объем. Balans telefonu veri. Tilekke karşı basın jazbay koyup dur. Salondoru okay. Oturuşları vidurdan multirul monitor. Bunun yanında ile Toyota Land Cruiser 200. Assalamu alaikum. 2010 yılı çıkarılgan 4.5 объем dizel, bası 25 bin dolar eken. Balans telefon nömeri. Şu körsötülgön telefon nömerге balansқа чыгып, өзү менен сүйлөшүп, сунуш тарастарды айтып көрөсүздөр. Унанын болсо, мындай бес күлчөй достук деген опциясына чейин бар экен. Салондорун тартып көрсөтүп коёюн мага. Ассалому алейкум. Баарыңыз жалоо. Бул жерде безопасность боюнча опциялары. Салону мага. Отуруштары велюрдан. Монитор бар. Ага, машинаңыз канча жүрүп койгон? 2010. Жүргөн проект же? 270. 270 000 жүрүп койптур, э? Жакшы. Болуш баасы канча болот? Канча келсе бересиз, ага? Болуш баасы канча болот? Канча келсе бересиз машинаңызды? 24.5. 24.500 экен аке тандар. Арткы камера заднего вида деген опциясы бар экен унанын. Жакшы. Машиненин кузуу таза экен, байланышка чыгарасыздар. Мына бул жерде болсо Mercedes-ке окшош бир уна турат. Эмне деген уна бул? Сан Йонг. Ассалам алейкум аке. Машинеңиз тарта кетейин, э? Пробег 123 000 2008 жылы чыгарылган 3.6 объем. Цена договорная экен. Байланыш телефон номери. Канча сурап атасыз, шеф? 15 сурап атабыз эми договорно. 15 000 dolar suratıdır tuğandarın. Havalı cakşı deydim ha. Salondan dert gözet koyayım da. Onca da 5 külçoy dostluk duyan opçası bar iken onanın. Predstavitelski klas deydim ha. Şimdi öyle. Oturuşturamaz. Onca da pamit sidenim onlar. Ventilasyon, podogrev, büt elektroprivat. Polni var iken tuğandarın. Bu yerde elektroregülировка руля деген, подогрев руля деген, мындай салону кожаный салон. Машине жабдуулары толук экен. Пробег 123 000 жүрүптүр. Салону кожаный салон, салону жакшы эле каралыптыр, э? Мындай. Арткы отуруштарында дагы подогрев деген опциясына чейин бар экен. Салону көрүп турасыздар. Жакшы экен, мындай. Полный комплект болсо, эч кандай претензия коюлбайт дайырдын. Бул жерде терезелери, занавескалары бүт электр экен да? Саводской. Жакшы. Канчага келсе бересиз пакет машинаңызды? Сүйлөшөсүз. Краска болгон эмес дейт мына машине, бирок чындап эле салонда кузууда таза көрүндү. Жакшы эле каралыптыр. Өзүңүз айдааныңызчы эбеке? Өзүм мен биринчи кол. Кореядан алынып келгенден бери бир киши айдаптыр да. Жакшы. Алмашуу жолдорун карайсызбы? Алмашуу жолдорун, обмен варианттарын. Обменде жок, мен үйөгө алмашууга сатып кетем. Акчага дейт. Акча керек экен байкага. Бул жерде дагы бир Mercedes 212-чи кузуунда. Улантабыз. Мына бул жерде Mercedes 212-чи кузуунда. Пробег 120 000 километр, 2011 жылы чыгарылган, объему 2.2. Басы 14 000 доллар экен. Байланыш телефону номери.
коробка семиступка автомат салондорун тартып көрсөтүп коёюн. Салону мына көрүнүп атабы? Кожаный салон. Мультируль бүгүнгө чагылышып мага жакшы көрүнбөдү. Мындай парктроник датчиктерине чейин бар экен. Байланышка чыгарасыздар. Бул жерде болсо LP, ай, Саната. Машиненин кузуу таза экен. Жакшы көрүндү. 2015 жылы чыгарылган ЭКА объем, сураган база 11900 доллар экен. Маалымат кагазы, байланыш телефон номери. Ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгарасыздар. Мынакей. Саната. Саната издегендер барбы? Саната айдагандар барбы? Бул кандай мына? Кыргызстанда запчасттар бар бул унанын. Кандай экен салондору? Кожаный салон. Монитору дагы чоң экен мындай. Android монитор окшойт бул. Прибор пробей көрүнбөйт экен. Байланышка чыгарасыздар. Бул жерде дагы бир гибридный Prius. İki bin on beş yılı çağırılan 1.8 abiyom. Bası 11.900 gün. Balaş telefonu veri. Karopkası variyattır. Rasxot 3-4 deyip jazıp koyup dur. Maşinin de 5 külçoy dostu deyen opsiyası var eken. Salonu açırken bunu tartıp görsete ötken mi? Okay. Üzerde göz opasası boyunca opsiyaları. Salon oturuşları üylürden gördüğünüzdür. Salonu taza, jakşı karalgan Prius. Bunun yanında da bir Lexus LX 570. Ben yeğenim geldim yakta jüretim. Так, мына кетигандар. Машиненин 2011 жылы чыгарылган 5.7, басы 35000 доллар экен. Байланыш телефон номери мына. Көрүнүп атабы? Ушу телефон номерге байланышка чыгарасыздар, мен болсо салонун тартып көрсөтүп коёюн, машиненин салонун кузугун. Мына мындай 5 күлчөй достук деген опциясы бар экен. Салондору салону мына отургучтарында электроприводу менен память сидений деген опциясына чейин ал жерде подогрев руля. Мынакей туугандар, вентиляция, подогрев сидений деген мындай старт-стоп кнопка менен жүрөт. Мындай опцияларына чейин бар экен. Бул салону көрүп турасыздар мынакей. Люк, ортоңку катар монитор бар. Салону таза, жакшы каралыптыр. Ассаламу алейкум баке. Машинеңиз канча жүрүп койгон? Kaça jürüp koygon? Pробег kaça bolup kaldı? 180000. Rulü elektro regulirovka rulya degen opsiyasına çeyin bar eken anan. Maksimalni boluş jabdulardın bolgon jabdulardın bardığı bar eken. Balanışka çıgırasızlar. Bu jaqqa jılaylı mı? Bu jerde da bir Toyota Avalon. Toyota Avalon гибрид экен бул. XLE комплектациясында 2015 жылы чыгарылган, пробег 85000, басы 20800 доллар экен. Байланыш телефон номери, ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгарасыздар. Ассаламу алейкум. Машинеңиз тартып кетейин э, мындай 5 күлчөй достук деген опциясына чейин бар экен, люгу бар. Память сидений, отургучтарында электроприводу менен безопасность боюнча мына жерде опциялары. Мына жерде салондору подогрев деген опцияларына чейин бар экен. Салону каралачы, салону таза, жакшы каралыптыр.
Start stop кнопка. Мультируль. Люк бар. Салоны кожаный салон. Шеф, болуш пас канча болот? Канча келсе бересиң машинаңызды? Сколько канча? 2500 дейт. Канча жүрүп койгон пробег? Пробег 80. Жакшы. Болуш басы 20500 экен. Пробег жүргөнү 80000 жүрүптүр. Мына мунун жанында да бир Камри турат. SE гибрид. SE комплектациясында. Машиненин бул акыркы кузуунан экен. Люгудагы бар экен мунун. Кузуу таза, жакшы каралган. 2018 жылы чыгарылган, 85000 жүрүптүр, 25000 баасы. Баланс телефонун берем мына. Люк бар. Салонун тартып көрсөтүп коёюн макетинде салону. Өскүлчөй достук деген опциясы бар экен, салону жабык экен, телек ачып мындай тартып көрсөткөн мына. Отуруштары комбинированный кожа, подогрев сидений деген опциясы, мультироль, монитор мына. Өнтөп чоң монитор да бар экен. Мына бунун жанында дагы бир гибридный акыркы кузуунан Камри. Ошондо 70-чи кузуунан. Камри. Мунун бампери башкача экен. 2018 жылы чыгарылган, 2,5 объём, басы договор. Баланс телефон номери. Салондон подогрев сидений деген отуруштары, велюрдан мультироль, монитор, мындай бес күлчөй доступ деген опциясына чейин бар экен. Машиненин кузуу таза көрүндү мага. Камри издегендер болсо баланшка чыгып, бези менен сүйлөшүп, толук маалымат суроо аласыздар. Мына бул жакта дагы бир малолитражка Kia Morning. Маалымат кагазы жок экен телекасы. Honda Fit, Honda Jazz, Leverol. Машиненин кузуу таза экен, жакшы көрүндү. жылы чыгарылган, пробег 127000, автомат 1,5 объём, басы 7200 доллар. Баланс телефон номери. Спорт, Fit Sport. Салону жок экен, мына тартып көрсөткөм. Салону көрүнтөбү? Мына коробкасы вариатор. Мультироль. Жакшы. Мына бул жакта дагы бир Outback-ти тартайын десем, Outback-тин маалымат кагазы бар экен. Жок дегенде тартпай коёюн деп элем, бар экен. Мына тарта кетейин э. Outback 2015 жылы чыгарылган, 14900 доллар сүрөттүр, 2,5 объём, коробка вариатор. Баланс телефон номери. Пробег 180000 жүрүптүр, салондору жабык. Мына тартып көрсөткөм, мына отуруштары велюрдан. Монитор бар, мультироль. Subaru Outback издегендер барбы? Анда баланшка чыга бересиздер. Мына бунун жанында да бир Outback кроссовер. Мына 16800 доллар, 2,5 объём, пробег 152000, 2015 жылы чыгарылган. Баланс телефон номери. Көрсөтүлгөн телефон номерге баланска чыга бересиздер. Салону мындай кожаный салон. Монитор бар, мультироль, подогрев сидений деген опциясы бар. Аке тургандар. Баланска чыга бересиздер. Упривстун маалымат кагазын жаап койуптур.
Туугандар, видеого лайк басып канага катталыңыздар.